Ассаламу алейкум, ардактуу ак калпакчан кыргыз элим! Кайрадан сиздер менен алты саным аман жүз көрүшүп, учурашып, амандашып турганыма абдан кубанычтамын. Алла Тааламдын буйругу менен, биздин аракетибиз менен ошентип биз Ат Башы мал базарына дагы келип жеттик. Эфирде Продмикс KG каналы, мен сиздер менен Асхат Айсаракунов жана менин операторум Адилет Мухтаров. Бүгүн биз сиздерге Ат Башы мал базарындагы малдардын бааларын билип бергенге аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, видеобузду аягына чейин көрүп, комментарий жазып, лайк басып жана ошондой эле каналга катталууну дагы унутпаңыз. Ушинтип өзүңүз эле жалгыз келип алып эле, ушинтип пирожки бышырып сатып иштей бересиз, э? Анан эмне кылам, Бир балдарды базар. бакпайбызбы? Анткени бияка чоң чоң таштар төшөлүп, астында кургак да, тиги суулар сиңип кетет астына. Ат Башынын жылкысы баягы бренд эмес. Ылайыкташтырылып, кандайдыр бир навестер курулуп, шарттар түзүлгөн эмес. Туалетти кененирээк салып коюш керек чындыгында. Ат Башыда бир эле көйгөй бар. Ат Башынын базарында. Ушу жакшы туалет салбай койду да. Ушу жакшы туалет салбай койду да. Жылдагыга салыштырмалуу быйыл малдын баасы бир калыпта турду. Бир калыпта. Сырттан аларман келген жок. Өзүбүз менен эле өзүбүз. Эми элдер деле өздөрү түшүнүп калды. Эми мындай алдын ала прививка кылып турушат, алдын ала дарылап турат. Ошонун негизинде анан мындай азыр илдеттер жок эсе болуп калды да. Анан навес куруп бергиле деген деле бизге мындай өтүнүч болгон жок. Менин оюмча, кажети жок навес куруп. Анан биз дагы бир кошумча туалет куралы деп, ылайыктуу жер табылбай атат. Урматтуу көрөрман, ошентип биз мына Ат Башы мал базарына дагы кирип баратабыз. Ат Башы мал базарына таңкы саат 5терде эле келип алган элек, бирок тилекке каршы, бул жерде элдер базарга шашпай эле келишет экен. Биз таңкы саат 6да келгенибизде бул жерде дээрлик эч ким жок болчу. Азыр мына саат 7ден 30 мүнөт өтүп калды таңкы. Элдер эмиден эми жанданып, жүк ташуучу машиналар менен малдар келип баштады. Эмесе биз менен бирге болуп туруңуздар. Биз азыр мал базардагы малдардын бааларын сиздер менен чогуу билмекчибиз. Бүгүн 17-март 2019-жыл, Ат Башы шаары. Ат Башыда билесиздер, күн бир аз суугураак аба ырайы. Азыр учурда абанын температурасы -4 градус болуп жатат. Нарын облусунун Ат Башы району. Биздин алган маалыматтарыбыз боюнча, Ат Башы районунда 50 000ге чукул адам жашайт. Ал эми бул мал базар көп жылдардан бери иштеп келе жаткан чоң базарлардын бири. Бул жерге Нарын району менен Ат Башы районунун тегеректесиндеги баардык айылдардын адамдары малдарын алып келип, ушул жерден сатып, соода кылышат. Эмесе биз кой эчкилердин бааларын билип баштайлы. Канча эчки я? Эчки. 2,5га. Ассаламу алейкум, байке! Канча деп атасыз эчкиңизди, байке? А, сиздики, э? Үчкө берейин деп атасызбы? 2,5 деп жаңы эле айттым. Сурап атат. А, 2,5 сурасаңыз, бербей атабы, э? Үчкө, э? Канча жаш эчки? 4 жаш. 4 жаш. Каяктан алып келдиңиз? Иә. Каяктан алып келдиңиз? Каяктын эчкиси? Эменики эле, Нарындыкы, шаардык. Нарын шаарынан алып келдиңизби? Мынакей, соода жаңыдан башталыптыр. 2600кө кетти, бул жерде соода башталды. Байкебиз мына акчаны берип, базардын башталышы окшойт. Канча болду я бул? 2600кө кетти эчки. Козулуу койлор бар ошо. Козуларды канча деп атасыз, байке? Ону бир 3,5 болсо берем, кургач козу. Мына козуну 3,5га деп атасыз. Кургач козу. Каяктан келип атасыз, алып келдиңиз? Бул Калин, Ак Тала айылынан. Ак Талаадан келдиңизби? Ооба, бирөө ошо. Жаш кой ал, жаш. Бир ак козу чоң. Козулуу койлор канча деп сурап атат? Булар жашап калгандар могу жерде үчөө. Алар бир бештен өтүп берсек, анан могу 6,5 болор, жаш кой да, козусу Жаш менен. койду. Тепи ак козусу менен. 6,5 деп атасыз ушуну, э? Эме эле. Ат башынан. Ат башыданбы же Нарындан алып келдиңизби? Нарындан. А, Нарындан өзүңүз алып келдиңизби, э? Э. Өзүңүздүн кородогу малбы же мындай? Кородогу. Э? Кородогу. Канча сурап атасыз? Ириктерге канча сурап атасыз? 15 сурап атам. 15? Э. Ар бирине 15 баарынан, э? Мына 5 жаш. 5 жаш ириктерби бүт баары эле? 5 жаш. Мына кара. Тетиги гана 3. 3? Кара менен, жок, каралар. А, 13 жаш. Кара ошолор 3 жаш. А, 3 жаш. Калганы 5 жаш. Бирок баарына эле 15. Мы сүйлөшүп элек. Сүйлөшүп эле, э? Сүйлөшсө, бир 13кө чейин. 13кө чейин, 14кө Же чейин. 10го деле бере бересизби? 10го болбойт. 10го болбойт. 10го булар болот, бу эки кара. Булар кайсы породадагы ириктер я? Булар эми билбейм. Өзүсүн Бул эле. кочкор, көк кочкор. Мына могу эки турган көк кочкор. Мунун атасы, Кочкор ошол. ал бирөө эле кочкор бар. Ошону кошуп атат. Биздин эле кыргыз. Жок, биз кыргыз эмес. Биз кыргыз эмеспи? Казакстан жактан келген эме. Э? Башы. Өзүңүз кородо байлап алып келдиңиз. Кородо эле өзүбүз кордук. Ар бир базар сайын чыгасызбы же? Жок. А, бүгүн эле чыктыңызбы? Бүгүн эле бар. Эми жашка жок да азыр. Тойткор. Арпа да кемип баратат. Арпаны дагы 2 тонна, 3 тонна арпа алганбыз. 2 тоннага чукул жетет астын турайын. Дагы бир айгыр менен. Жетпеш керек могу. Буларың жылкы экен. Жылкы экен, жылкы. Чүгере Чөп. Чүгере мындай бар муунуп, көчкө карабай эметип алып, анан ас айткандан эметип союп да жейт дечи анан. Арпага Чейин берет болдук могу. Я. Канча килограмм эт берет, байке, ушулар, билесизби? 100 болот. 100 килограмм берип тастайбы? Берет. Коюңузчу. Ой, 100 берет. 100 килограмм эт чыгат. Ой, мындан чоңу да бар болчу. Живой салмак. Анан айтылды эле айтты. Ошо 50 килограмм. 55, 60 болот. 60 килограммдай эт берет, э? Сиздики, э? Ооба да. Кичинекей чебиштер, э? Чебиштер бар. Ургач чебиштер. Кургач бар. Канча сурап атасыз, байке, чебиштериңизге? Булар бооз да, башка айында айлан, бооз. Башка айында айылынан, ат башынын айылы. Ат башынын башка айында айлысынан. Канча сурап атасыз эми, айтыңызчы баарына? 2,5, жок, меники бирөө эле. А, сиздики бирөө Баарына эле. алар тигилер маяк турат, меники могу 2,5 деп атам. Мунуну, э? Э, 2,5. Ошондо бир экиге бересиз, э? 2000 санап берсем азыр. Экиден өйдөрөөк болсо берем. Э? Алдап кетпесин сен. Биз алданбай калганбыз. А, ошо, Алдап калганбыз. Алдап калганбыз. Бирок өзүңүздөн эле мал да же? Өзүбүздүкү эле бол, кааласаң сойсоң, мунун териси 500 сом. Сатсаң тыбыса 1000 сом азыр. А, туут 1000 сом болуп 1000 калды сом, азыр, 1000 э? сом болду. Ат башы. Дагы көтөрүлөт. Кандайсыз, байке, атыңыз ким? Жумалы. Жумалы байке, каяктан келдиңиз? Каяктын коюн сатып атасыз? Эле ат баштан эле. Ат башынан эле, э? Өзүңүздүн эле кородогу кой, э? Өзү кородогу кой. Канча деп атасыз, байке? Эми могу жаш кой, тиги кыз эки тиштүү кой, 5,5 деп атырам. Экинчи туут эле койбу, э? 5,5. Экинчи туут кой. Жакшы экен. Бир аз мындай аябай эттенген эмес окшойт, э, мындай орточо. Же мал тиги кара эти толук да, туучу мал ушундай эле болот. Ошондо бир болор жериңиз, бир бешке берип саласыз, э? Же төрткө эле бересизби? Бешке берип салам. Төрт эле бербейминби азыр? Төрткө туура болбой алат. Болбой алабы, э? Хорошо, өзүңүздүн кородогу эле мал, э? Кородогу мал, кудай. А, жакшы. Рахмат, байке. Соодаңыз жакшы болсун анда, э? А, ириктерби, э? А, ириктерби? Канча сурап атам дедиңиз анан ошондо? 12 деп коебуз, ошо 10го беребиз. 10гобу, э? Эки нар. Экологический. Башынан байланган таза койлор да булар, чисто экологический. Эттери аябай күчтүү да. Химикаты жок, таза чөп менен, табигый чөп менен байланган таза койлор. Баары сайган эмес. Арзан, эч кандай мындай неме колдонбойбуз, чисто чөпкө жемге. Өзүңүздөр эле кородогу койлор. Өзүбүздүн кородогу койлордон. Жакшы, рахмат анда. Аха, соодаңыздар болсун. Канчадан болуп атат мына койлордун бааларын, айтып койбойсузбу? Муну эртең менен алып чогултуп койгонсуз го, сатып атасыз го? Жок, өзүбүз. Өзүңүз эле койгон да? Короодон. Канча сурап атасыз койлорго, айтыңызчы? Кой, кочкор канча болуп атат, ыйык канча болуп атат? Эми ар кандай эле. Мына эчки сиздики эмес, э? Ооба, биздики эмес. Могу кочкорлор меники болчу, 9-тан да. Кочкорлор 9-до атасызбы, э? Канча жаш кочкорлор? 2 жаш. 2 жаш кочкорлорбу мыналар, э? Каяктыкы бул, каяктан келген? Нарындан, Жамбулактан. Жамбулактан алып келдиңизби? Ассалам алейкум, байке, бир учурашып калдык. Гисар кочкорду канча деп атасыз? Секирип атат го уже эле. 9-ко. А, 9 деп атасызбы, э? Канча жаш? Каяктан алып келдиңиз? 400 Жаңы Сайда. Каяктан? Нарындан келди. А, Нарындан элеби? 9000 болсо, ошо демек 8-ге берип атат экенсиз да, э? Жок, 9-ко. 9. 10 деп атам. Болгон акыркы калыңызбы, э? А, 10 деп атасыз, 9-го бересиз, э? Ассалам алейкум, байке, кандайсыз, жакшысызбы? Сооданы жаңы эле баштадыңызбы? Ооба, жаңы эле баштадым. Могу эчкиби? Серке. Серке ушунча чоңбу, э, аябай же ушунча байлагансызбы? Байлангандай. Э, канча сурап атасыз эми, айтыңызчы ушуга? 7 сурап атам ушуга. 7000, э? Ошондо бир 6000 берсем бересиз? Иә. 6000 берсем Жок, бересиз. 7-ге кетет. Каяктан алып келдиңиз? Нарындан. Нарын өзүнөн элесизби? Ортонун арасынан алып келдим. Ортонун арасынан алып Айылдан. келдиңизби? Өзүңүз эле короодо багып, жакшы, аябай багып семиртипсиз. Коюңузду канча атасыз, коюңузду? Койду 7 деп атам. Тоже 7 атасызбы, э? Мунда 6-га бересиз. 6,5-да барып берем. 6,5-да барып, жакшы. Ассалам алейкум, байке. Эй, бул текени каяк тоодон кармап келген эмессизби? Жок, үйдөн алып келгем. Үйдөн элеби? Ооба. Бул мүйүзү укмуш го эле. Канча жаш теке, каяктан алып келдиңиз? Эки төгөрөк теке. Эки? Эки төгөрөк теке. Эки. Эмеден алып келдим, Чет Нура айыл өкмөтүнөн. Чет Нура айыл өкмөтүнөн. Улак андайын 4 жаш, анан ушу 5 жаш болуп калат экен, э. 5 жаш, э? 5 жаш. Ошондо канча сурап атасыз эми, айтыңыз баасын? 8 сурап атам. 8, э? Ооба, чоң теке да, байланган теке. Бул негизи породасы болобу, эмне порода бул? Бул кыргыз порода, кыргыз. Бул эми өзү кыргыз да, таза кыргыз. Таза кыргызбы, э? Таза кыргыздын текеси да. Муну эмне, анан сатып атасыз мындай? Мындай. Мындай текелер да көп го дейм, э, короңузда, э? Жок, ошо кан алмаштырыш керек да, башка теке ала алабыз. Кайра муну сатып эле башка теке аласызбы кайра, э? Ошо эчки менен иштейбиз да өзүбүз. А, өзүңүз эчки менен иштейсизби постоянно, э? Эчки багабыз да, эчки, үйдө эчки багабыз. Жалаң эчки менен, э? Азыр кандай болуп атат баа, мындай малдын баалары кандай болуп атат? Маалы малдар эми базарга жараша да, семиз арыгына жараша. Ар кандай, э? Ар кандай. Арзандап атабы же кымбаттап атабы же? Эми азыр стабильный цена болуп атат го вообще. 8000 болуп атса, муну 8000ге чоң болгончо сатып атасыз да, 8, э? Чоң, анан эми каалоочулар келсе алат да, өзү ушуну. Түшүп бересизби, 7-ге бересиз? Беребиз ошого. Нива менен сонун алып келесиз го, канча коюп атат бир Нивага? Чоңдугун караңызчы. Канча коюп атат дейт. Ооба, жакшы бассак 10 батат. 10-ду алып келесизби? Каяктан келдиңиз, байке? Ат башы каяктан? Ак Муз. Ак Муздан келдиңизби? Канча коюп келдиңиз ошондо азыр? 5, 6. 6. Канча сурап атасыз эми, айтыңызчы, Ак Муздун койлору канча болуп атыптыр? Олар 6,5-дан. 6,5 деп атасызбы? Бүгүн эле келип атасызбы же мурунку жумада чыктыңызбы? Келбей эле атам. Келип эле атасызбы, э? Ошо 6,5 тегерек болуп аткан турбайбы койлор, э? Э, 6. Кармай турчу, буттан. Канча тиш бул? Козу. Козу, э? Жаш козу экен, э? Ушуну 6,5 деп атасызбы, э? Түшүп бересиз 5-ке же 4,5-га деле бере салабы жакшылап? Кысырбай. Мынакей, урматтуу көрөрман, бир кездерде Ауди машинасы жаңы эле айдашчу эле, азыр мынакей нарындык туугандарыбыз Ауди менен монтип тележка сүрөтүп алып, койлорду алып келишет. Канча деп атасыз, байке, койлорду? 7000би? Каяктан алып келдиңиз? Ат Башыдан, э? Канча жаш койлор булар? 4 жаш. Канча жылдан бери иштейсиз базарда? Базар ачылгандан бери иштеп жүрөм. Ачылгандан бери иштеп келатасызбы? Ошондо канча жыл болду ошондо? Бул базар ачылганына канча жыл болду, Ат Башы базарынын? Ат Башы базарганасы көпчүлүк эле 10 жылдан ашты. Э? 10-15 жыл болду го. Ушинтип өзүңүз эле жалгыз келип алып эле, ушинтип пирожки бышырып сатып иштей бересиз, э? Анан эмне кылам, балдарды Бир базар. бакпайбызбы? Балдарыңызды багасыз. Канча балаңыз бар? Беш балам бар. Беш балаңызды багасызбы ошентип, э? Жакшы экен, жакшы эле. Бир күндө, эси мындай жашыруун болбосо, эгер жашыруун болбосо, бир канча сомго чейин иштеп кетесиз, айта Эми аласызбы? мисалы үчүн, эми могу алган товарымды чыгарганда чыгат, 1500, 2000-ге чыгат. Э? Эми Чыгып. мен бир эле дем алышта чыгам да, мындай күнү чыкпайм. Башка күндөр? Базар күнү чыкпайм. Эми базар күнү эле болот да, базар же биякта? Жок, бир эле дем алыш күнү болот. Ошо, жумасына бир эле жолу болот да. Жумасына бир эле жолу болот. Ал тиги берекелерге көп чыгат. Анан каягынан мен телевизорго тартып атасыңар го, элдин башына Эртең. көрбөй коеюн. Эчтеке болбойт, телевизор көрсөңүз нормально эле. Бул эмелерди, паяльниктерди өзүңүз оталдырып иштетип бүт, ушинтесиз? Жок, мына тиги жолдошум бар, ал күйгүзүп берет. Жолдошуңуз жардам берет да? Ооба. Жакшы. А өрттөнүп өлбөймүнбү, көп билбеймсиң. Пирожкиңиз канчадан эми ошондо? Мына могу эт менен 30дан кошсоңор, картошка менен 25тен. 25тен, э? Жакшы, апа. Азаматсыз, ушинтип иштей бериңиз. Макул, мени башта көнбөшүп кетсиң. Канча деп атасыңар муну? 11,5. 11,5, э? Эме деген, эмне деген порода эле? Породасун билбей. Мирона беле? Австралия жактан. Унутуп калдым. 11 сурап атасызбы ошондо, э? Мирона. 11,5 деп атам, анан сүйлөшөбүз да келгендер. 10го берип саласыз да ошондо, э? Каяктан алып келдиңиз? Бияктан эле, өзүнөн эле, Ат Башыдан. Ат Башыданбы? Э. Гисар кочкор канча болуп атат я? Билбейт экенмин мен. Сиздики эмеспи, э, буяка? Мына мен булар. А, мына чоң кочкор сиздикиби? 16. Ушул кочкорду 16 атасызбы муну, э? Муну мүйүздүү кочкор, э? Каяктан алып келдиңиз? Ушактыкы эле. Ат Башыныкы, э? Ат Башыныкы. Өзүңүз эртең менен алып, анан кайра сатасызбы? Сатып атасызбы? Канча жылдан бери иштейсиз ошондо кой менен? 3 жыл. 3 жылдан бериби? Эртең менен айылдардан келгенде эле алып, анан кайра сатасыз, э? Кандай болуп атат, бизге айтып бериңизчи, мындай азыркы учурда койлордун баасы кандай болуп атат, кочкорлордун баасы кандай болуп атат? Кымбат эле болот. Кымбат эле. Мисалы, азыр могу сиз азыр 16 000 деп аткан кочкор негизи мындай айтканда канча сомдон кошуп эме кыласыңар, эгер жашыруун болбосо, мындай көп жылдан бери иштесеңер, э? Бир алганда канчадан кое аласыңар? Эми ар кандай, 100 сом, 200 сом, ушундай. А, ошондой кошуп эле сата бересиңер, э? Ар бир базарда ушинтип чыгып иштейт экенсиз да, э? Ассалам алейкумдер. Бияк сиздики, э? Чогултуп алыптырсыз. Канча кой чогулткансыз? 16 баш сатып атам. 16 баш сатып атасызбы, э? Эртең менен алып койгонсуз? Жок. А, өзүңүз эле короодон алып келип? Өзүм короодон алып. Канчадан деп атасыз, айтыңызчы ушу бааларын. Бүт ургачы кошулар 4,5дан. 4,5дан баарын эле, бирдей эле сата бересиз 4,5дан. Ошондо тегеректеп 4кө бере бересиз. 4кө сурап атышат. Бербей? 4төн өйдөрөөк болсо берем. Мисалы, бир 10 козуну бир алып кетем десе, берип саласыз 4төн, э? Жок, 4-2, 4-3 менен берем. 4-2, 4-3 менен эле, э? Каяктан алып келдиңиз? Талты суудан. Ат Башы, э? Не, Ат Башы. Жакшы, өзүңүз короодо багасызбы, э? Ооба. Дагы үйдө да, короодо көп экен да мындай козулар. Көп эле. Ар бир жума, ар бир базар сайын чыгасызбы? Жок, бул өзүм керектөгүм эле саткандарым. А мындай тубар коюм көп эле. Понятно. Жакшы экен козулар. Бул ошондо биздин өзүбүздүн эле кыргыз козулар, э? Э. 4,5дан берсеңиз. Жакшы, мына соода кылдыңызбы анан? Өттү? Жок, сурап атышат эми, буюрса болор. Жаңы башталды да базар. Рахмат. Анан арында деле гисар кочкорлор көп экен да. Кочкор, э? Кочкор. Гисарбы ошондо же? Жок, смешанный. Смешанный окшойт, э, жанагы Тажикстандан келген кочкорлор го дейм, э? Канча сурап атасыз, байке? 12. 12 сурап атасызбы? Өзүңүз эле короодонбу же? Короодон, э? 10го бересиз? Берем. Бересиз, э? Келсе беребиз. Мериностор канча болуп атат эми ошо? Меринос? 11 деп атат. 11 сурап атасызбы, э? Байланга семиз. Семиз, э? Каяктан алып келдиңиз? Башка район. Ат Башы, э? Жакшы. 10го бересиз тегеректен. 10го сурап атат. Бербей коюп атасызбы 10го, э? Жакшы. Өзүңүз эле короодон алып келдиңиз? Өзүм байладым. Байлап, э? Ассаламу алейкум, байке, атыңыз ким? Адилет. Адилет байке, Адилет мырза, топостун мамалактарын сатып аткан экенсиз. Канча деп атасыз? 15. 15? Эркек. Каяктан алып келдиңиз? Казбектер. Казбек, Ат Башы, э? Негизи топос багасызбы? Топостор бар эми, бирок. Азыр эле. Сатып ичи көп эле толуп атат. А, э? Толтуруп эле сатып атасыз. Сатыш керек. Топоздун эти аябай эле пайдалуу, э, ден соолукка. Калориясы күчтүү. Калориясы күчтүү. Экологически чистый. Жылкынын этинен дагы пайдалуу деп жүрөт го топоздун этин, э? Негизи топос менен иштесеңиз, мындай кандай алуучулар болсо сатасызбы? Сатат да. Номериңизди айтып коелу азыр мындай. Чалып. Э? Көп, э, топоз, э? Канча миңден канча миңге чейин чоң топостор болсо канчага сатасыз? Чоң топоз жок менде. А, жалаң ушундай мамалактар элеби, э? Мамалактар. Канча жаш? Алып туруп анан сатам десе. Ошондо бул 15 деп атканда канчага бересиз? Эркек. Эркек, э? Канчага бересиз? 13. 13кө, э? Болгон жериңиз. Жакшы. Себеби биздики алып туруп чогултабыз да, балдар болупчу. Өзүңүздөрбү? Ушу топос менен иштейсизби, алып, сатып? Торпогу деле бар, аралаш. Уй деле, топос деле аралаш, э? Бар, аралаш эле, анан эле чогулуп бүтөт. Чогулуп бүткөн кезде эле анан бияктан базарга коюлат. Базардан болбой калса, кайра бакканга туура келет деген. Чогултуп туруп, бирок үйүңүзгө алып барып байлайсыз буларды. Арык болсо байлайсың, өтпөй калса. Ушуну айтып берип кетпейсизби, топостор мындай уйлардан, эмелерден айырмаланып, мындай эмне чөп жейт, кандай? Эми булар эми тогул аякташканда. Тогул аякташкан көбүнчө таза эспарцет бересиңер? Үйгө деле табигый чөп көнөт, эми үйгө деле домашний болуп көнүп калып атпайбы. Көнүп калышат, э? А так эми. Бирок негизи кандай кардарлар топосту көбүрөөк алышабы же уйлар көп өтөбү барбы? Ар кандай, кимге кандай жагат. Ар кандай. Кээ бирөөнө топоз жагат да, тоодо жүргөндөр такай топоз багабыз дейт. Уйга карагандар уй багат, эми кимисине кандай шартына ылайык келе берет. Номериңизди айтып койсоңуз. 705. 705. 45 16 54. 45 16 54, э? Атыңыз ким эле? Адилет. Адилет мырза. Урматтуу көрүүчүлөр, топоз алам деп кызыккандар болсо, мынакей чалып байланышсаңыздар болот. Билесиздер, топоздун эти аябагандай пайдалуу болот. Көптөгөн адамдар топоздун этин сыйлап, урматтап жешет. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Жакшы. Жаңы эле келдиңиз базарга? Жарым саат болуп калды го дейм. Ошондо бул? Бул айгыр. Айгыр экен, э? Канча жаш айгыр? Бир 8 асы болуп калды. 8 асыйбы? 8 жашта. Каяктан алып келдиңиз? 8-марттан. 8-март, Нарын району, э? Нарын району. Канча сурап атасыз эми, баасын айтыңызчы. Баасы, мен асмандын башынан айткым келип атат, бирок. Жок, мындай жакшы бааны айтыңыз да, мындай өтө турган бааны элдер ала Ошо турган. Среднеден бир 70 деп атам. 70 деп атасыз, базарга көргөзөт. Ар жагы, бери жагы, ар жагы, бери жагы. Алчы киши дагы өзүнүн оюн айтат да. Ушул жума эле келдиңизби же мурунда? Жок, жаңы үйүрдөн жаңы эле келди, тоодо барчу. Бул кайсы порода че то? Бул эми аралаш өзү. Аралаш окшойт, э? Аралаш. Мындай буттары. Даана кыргыз эмес да, жорго өзү. Жоргобу, э? Ооба, дубан бускан жорголордон да. Э? Бышты кезинде жорго салынып жүргөн да. Анда демек бир 60ка тегеректе берет окшойсуз, э? Кичине ашырам го. Келген расходду. Ичине чыгарып, э? 8-марттан бери. 8-марттан бери бодомал канча сомго алып келесиздер? Эми бул тоодон келди. Тоодон. 8-марттын өзүнөн эмес, 8-марттын тоосунан келди да. Жок, эми ушака чейин алып келгенге канча төлөйсүздөр? Аяка кеткенге бир 3000 сом кетет, бери жагы. 3000 сом май эле кетет. Ушака алып келгенгеби? Тоодо. Тоодон бери бияка чейин алып келгенге. Жол жок, кар күрөйсүң. 8-март. Жөө жетелейсиң. Жакшы. Анан келгенче ошо алып кетет. Ушу бир эле жылкыны алып келип атасызбы? Жок, ал айгыр калгандар. Ошо айгыр. Уже 3 жыл салынып калды да, эми алмаштырыш керек. Өзүнүн кулундарын кайра албай калат да. Алейкум, мырза, кандайсыз? Бука, э? Канча жаш бул? Жаш эле го? 1,5 жашта. 1,5 жашта буканы канча деп атасыз, айтыңызчы мында? 55. 55, э? 55 миң. Мындай эттенип калыптыр, э? Эттенди, буюрса эт эле. Каяктан алып келдиңиз? Каяктыкы? Казыбек. Казыбек, ат башы, э? Ошондо бир 50гө бересиз? 50 болсо 50гө. Бермекмин. Сүйлөшөм келип. 1,5 жаш. Жакшылап баалашса бермекмин. 55тен деле арзан, 50дөн деле арзан бересиз го дейм, 45ке, ыя. Жок, 45ке. 50гө кымбат болуп калбайбы, 1,5 жаш? Тура эле дейсизби? Тура эле, байланган эттер кетип атат. Э? Өткөндө базарда ушундай сатылган да. 50 деп кеткен да анан. Ошо 45, 47 кетет го деп атам да ушул менин оюмча. Көрөбүз да. Жакшы. Базарда, базар. Кайсы, могу кичинекей тай менен кичинекей торпок? Тай менен торпок, ооба. Канча деп атасыз кичинекей тайыңызга могу? Кичинекей тайды 16 деп атам. 16 деп атасызбы, э? Каяктан келдиңиз өзүңүз? Ат башынан эле. Ат башынанбы? Өзүңүз эле алып келип өзүңүз сатып атасызбы? Ооба, өзүм эле алып келип сатып атам, ооба. Күнүмдүк тиричиликке да. Жакшы экенсиз, мына кыйын экенсиз да, өзүңүз алып келип, өзүңүз сатып. А эмне кылмак эле, бирөө сатып бермек беле. А тиги тай болсо 20 деп атабыз, бир 19 болсо беребиз. Тайдыбы? Э. А, бул торпокто 16 деп атасызбы? Торпок 16, ургачы. Тай болсо 20, эркек. Бул ургач торпогуңуз, торпок жаш эле го, 1 жаш боло элек го. 1 жаш боло элек, бирок ушундай эле баа. Бул эми арзаныраак болуп атат да, кичине чакалай болуп атат да. Азыр жаңы эле ийне сайылды эми, айыгат булчу. Ийбермек сайылды. Кай жерден келдим дедиңиз? Ат башынын Ат өзүнөн. башынын өзүнөн эле, э? 27. 27 деп атасызбы? Э. 1 жаш. 1 жаш боло элек го? 1 жаштан өткөн. А, өтүп калгандарбы, э, 27 деп атасызбы? Каяктан алып келдиңиз? Өзүбүздүкү эле. Ат башы. Нарын. А, Нарынданбы? Жакшы экен. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Атыңыз ким болот? Бакыт. Бакыт мырза, канча деп атасыз? Канча жаш жылкы? 50. 50? 3 асы. 3 асы, э? Эме, э? Ат, э, мындай эле. Анги. Анги. Айгыр. Көрүп атпайсыңбы, бээлерди көргөндө аңгырайт. Ошон үчүн анги деп коет. Ар жак бери жагы кос колуп. Кос колуп. Делебей кос колуп. Делебеси кос колуп. Жакшы экен анда. 50дөн канчага бересиз эми? 45 болсо беребиз да. 45кеби? Каяктан алып келдиңиз? Акчар. Акчар. Акчар деген ошондо ат. Айыл. Ат башы. Ат башынын Акчар айылы. Жакшы экен. Жеңишбек байке, тайларды канча деп атасыз? 18, 18. Ургач тайларбы? Жок, эркек. Эркек тайлар, э? Нормальный, чоң. 18 000 деп атасыз, э? 18 000. Каяктан алып келдиңиз ошондо? Кызыл Туудан алып келдим. Кызыл Туу, Ат Башы, э? Ат Башы, Кызыл Туусунан алып келдим. Ошондо 18 болсо, демек, бир 15ке бересиз. Демек, эми болуп калса берем да, 16, 17 эле берип коем да, кичине кичине түшүп коем да. Э, мына арык эле тайлар экен, 15ке берип саласыз го дейм, э? Так, кичине ойлоном, 16га, 17ге берип коем. Өзүңүздүн короодогу эле тайлар, э? Өзүбүздүн эле короодогу, үйдөгү. Эмне, бул өзүбүздүн эле кыргыз? Кыргыз эле, мурунку эле кыргыз жылкылардан. Жакшы экен, аха. Нормальный, нормальный. Жакшы, саудаңыз болсун. Алейкум. Боостай дейсизби? Кооз, кооз. Боостай дегенде болуп кетет го. Тартып туруп алып мындай. Канча деп атасыз коостайыңызды? Бирөө? 17ге берейин. 17ге бересизби? 17ге берейин. Ал алчулар барбы? 14 бербеймби? 14 күн деген калат, 17ге алыгы. Жок, азыр бир 13 санап бересиз. Жок, болбойт, андай болбойт. А, болбойбу, э? Болбойт. Бир 15ке бересиз. Жок, 15 эмес, 17ге болсо алып. Болду, э, 17. Апарып. Каяктан келдиңиз, каяктан? Ой, мына жерде де кокуй. Кай жерге окуй? Биздики деген Казыбек айылынанбыз. Казыбек айылынансызбы? Казыбек айылынан. Окуй. Анан могунекиндей тайларды алып туруш керек да. Бул бизде Ат Башта өтө неме жер да, бизге касиеттүү жер эмес. Касиеттүүбү, э? Таза деп коюңуз. Таза, таза кандуу, таза кандуу жылкылар да, балам. Кыргыздын өзүнүн эле. Кыргыздын даана даана, чистый өзүнүн кыргыздын даана тукуму да. Оригинал тукумубу? Ак чубактын тайларынын да бул. Жакшы, макул анда, соодаңыз болсун, жакшы сатыңыз. Бир 15ке берет экенсиз да буюрса анда. 17, 17 болуп, балам. Канча сурап атасың айгырыңа эми? 55 сурап атасыңбы, э? Каяктан алып келдиң? Бияктан эле, Ак Жар. Ак Жарданбы? Ошондо канчага бересиң эми? Болоор жериңди айтчы. Болоор жери 54 же 53, ооба. 50гө эле берет го деп ойлоп аткам мен. 50гө болбойбу? Болбой калабы 50гө? 52 же 53. Жакшы. Канча асый дедиң? Төрт. Төрт асыйбы? Төрт асый. Ошондо 50гө берип салам дедиң, э? Номериңди айтып коесуз, телефон номериңди, балким, алуучулар чалат сага. 222 20 91 68. Кандай 222? А, сен Номер. Городской номерби? Ооба. А, жаңы кодсунда барбы 200? Ооба. Кайра айтып койсоң, 200. 222 20 91 68. 20 91 68. Атың ким? Темирбек. Ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшы. Атыңыз ким болуп калат? Кубаталы. Оталыбы, э? Кубаталы. А, Кубаталы, жакшы. Каяктан келдиңиз ошондо, каяктын малын алып келдиңиз? Байранычтан келдик. Казыбек. Казыбек, Ат Башы, э? Казыбек, Ат Башы. Ошондо айгырыңызды канча деп атасыз, канчасы? Бул бышты болду. Бышты, жаш экен, э? Баасын 60 деп атабыз. 60. Эттениптир, кичине байлагансыз. Короодо жүргөн эле мал да. Короодо жүргөн эле малыңызбы, э? 60 болсо, ошондо бир 55ке бересиз, э, туурабы? 60 болсо беребиз да, андан мындай. Андан түшпөйсүз, э? Жок, сурап эле. Өзүңүздүн эле кыргыз? Ооба, кыргыз жылкы, кыргыз. Жакшы. Минип жүргөн эле ат. Айгыр бирок мындай минилген окшойт, э, мындай. Жоош, жоош да. Ошо жоош. Жоош минип турган ошол ошондой. Бияк болсо ургачтайыңыз канча деп атасыз? Бул болсо 30 деп атам. 30? Ургачтай быйылкы тай да. Быйылкы эле тай, э? Ургач 1 жаш, 1,5. 1 жаш болот да ошо. Муну дагы 25ке? Жок, 30да, 30дан түшпөйсүз. 30дан ылдый көп болсо 1000 сом түшөбүз дегендей. Жакшы. Эптеп оокат кылып жүрөбүз да ошо, семья багабыз, бала багабыз деп эле ошо. Жакшы. Ошол деген. Ооба, жакшы, соодаңыз болсун. Атын алсаң, отун ал дегендей. Ооба, дагы отун алып, баягы семья, бала чака багабыз деп жүрөбүз да. Деп, э, мал менен. Ооба. Короодон мал алып келип, азыр муну сатып ийип, эмне кыласыз? Кайра мал аласызбы? Кайра мал салып. Жашыраак мал алып коюп кайра, э? Ооба да, ошентип эле. Азат мырза мына биздин катталуучубуз экен, биздин каналды дайыма көрөт экен. Азыр мына Ат Башы базарында жаш айгыр сатып атыптырсыз, э? Жашы эки асый. Эки асый, э? Канча сурап атасыз эми, айтыңызчы. Баасын 60 сурап атам. 60? Дагы келишим бар да. Бул өзүбүздүн эле кыргыз эле порода дагы, э? Биздин эле. Биздин өзүбүздүн. Кыргыз порода. Бою пасыраак болот окшойт кичине, э, бир аз булардын? Бою орто. Орто, э? Жакшы экен. Ошондо болоор жериңиз канчага берип саласыз эми? Бир 57. 57? 57ге берип салам. Анда мен түшүндүм, 55ке берет экенсиз. 57ге берем деп турам. 57ге берем деп турасызбы? Бул жер Ат Башынын мал базары мындай баткак саткак такыр жок, кургак го, жакшы. Ушу бизде базар постоянно кургак болуп турат. Кыш кызын кар болуп, мындай жазында постоянно кургак болуп турат. Кургак болуп турат. Жана башка жердин базарына караганда ылай болбойт постоянно. Анткени бияка чоң чоң таштар төшөлүп, астында кургак да, тиги суулар сиңип кетет астына. Бул жердин жери жакшы окшойт да, шагыл жер. Шагыл жер да, асты чоң чоң таш менен. Жакшы экен, жакшы. Биз азыр мына кыдырып жүрөбүз, жакшы мындай. Эч кандай баткак жок, кургак, жакшынакай, кырганга дагы жагымдуу экен. Башка жердин базарларына караганда бизде кургак. Кайсы жерден алып келдиңиз ошондо буну? Бул ат башыныкы эле, өзүнүкү, ат башынын өзүнүкү. Все, рахмат, анда соодаңыз болсун. Жакшы сатып алыңыз анда, э. Көрүп туруңуз биздин каналдан да. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Жакшысызбы? Атыңыз ким? Асылбек. Асылбек мырза, атыңызды канча деп атасыз? Сонун, аябай жакшы байлаптырсыз, э. Эттенип калыптыр. 75? Кандай дейсиз, байке? Арыктарды көрбөйсүңөрбү? Арыктарды көрөсүз азыр. Бул каяктан алып келдиңиз, байке? Нарындан. Нарын өзүнөнбү, э? Сергеталдан. Сергеталбы? Өзүңүз короңуздан алып келдиңизби же сатасызбы? Мындай иштейсизби ушундай? Жок, өзүм эле. Короңуздан элеби? Болоор жериңиз канча болот эми ошондо, бир 60? 70ке берсем деп атам. 70тен такыр түшпөйм деп атасызбы? Түшпөйт, түшпөйт ошо. Такыр түшпөй атасыз, сурап атышат. Канча сурап атышат? 68ке чейин чыгып атат. Канча асый бул ушунда? 7 асый. 7 асыйбы? 7 асыйдай көрүнбөйт экен, бирок мына жаш буттардай көрүнөт. Чырымтары мен сыяктуу болуп атпайбы. Өзүңүздөй болуппу? Жакшы. Кандайсыз? Атыңыз ким, байке? Акмат. Акмат байке, канча деп атасыз саратты? Сонун ат экен, көрүнүшү да сонун экен. 75 деп атам. Каяктан алып келдиңиз? Учкун айылынан. Учкунданбы? 75. Байлагансыз го дейм, э? Ооба, 2 ай байланган. 2 ай? Эмне берип байладыңыз? Чөп, жем. Чөп эле, э? Ооба. Жакшы. Эс барсат? Жок, беде. Беде берип, э? Ошондо эми болоор жериңиз канчага берип саласыз? Болоор жерим. Ким билет, базарга өйдө өлдөй да. Мен азыр ошондо сизге бир 65 берсем. Ага. Жок дейбиз го, бир 68 десе макул дейбиз. 68 десе, ошого ниеттенип аткан экенсиз, э? Жакшы экен. Канча, жашы канча, канчасы? 2 асы. 2 асы, э? Жакшы экен, э? Жакшы. Бул эмне порода болуп калат? Биздин өзүбүздүн эле? Ооба, өзүбүздүн эле кыргыз жылкыда. Жакшы. Короңуздан эле алып келсек. Ооба, короодо. Алейкум. Айгырбы? Айгыр. Аз экен, э? Көрүнүп турат. Тушап койсоңуз дагы тим эле. Канча асый бул? 4 асый. 4 асыйбы? Каяктан алып келдиңиз? Каяктан? Калиндики. Калин? Калин деген ат башы, э? Ат башы. Канча сурап атасыз, айтыңыз ушуга? 70. 70, э? Өзүбүздүн эле кыргыз айгыр, э? Өзүбүздүн кыргыз айгыр. Мына аябай эмеси жакшы экен. Мүчөсү жакшы. Мүчөсү. Көрүнүшү да жакшы экен, мына. Цветной. Цветной. Муну эмне деп айтып атап койсо болот? Ак ала дейби же сары ала дейби? Сары ала. Сары ала айгыр, э? Сары ала айгыр. Ошондо ат башыныкы сары ала айгыр 70 сурап атасыз. 64кө бербей атам. 64 сурада бербей койдуңуз. Ошондо орточо эсеп менен бир 67ге ниеттенип атыптырсыз, э? 67, 66 болсо да. Жакшы. Мынакей, урматтуу көрөрман, көрүп коюңуздар, жакшынакай ат башынын сары ала айгыры. Ассаламу алейкум, мырза, кандайсыз? Каяктан келип, каяктын малын сатып атасыз? Терек суудан келип. Терек суу, ошондо кайсы ат башыга карайбы? Ат башыга карайт, ат башы районунун. Ушунда бул бээлериңиз канчадан эми? Арыгыраак бээлер экен, канча деп атасыз? 59, 60 деп атасыз. Бул 56. Жашы кайсы, жашы? Бул 56ңыздын жашы кайсы? Жашы 2 асы, 2 асы, 2 асы, 2 асы. Булчу, бунусучу? Бунусу болсо бирдей тууган бе. А, жок, тигиниси. 2 асы. 2 асы, э? Бул болсо бир асы, тиги. Бир асы, 2 асы. Ошондо 56? 56, 60 деп атасыз. 60, э? Болжол менен бир 55ке тууралап берет экенсиз да, э? 55, 59. Кайсы 55? Жердеби? Жерде. Жакшы. Бул болсо 59. 2 асы дедиңер, э? Бир асы. 2 асы. 55. Аха, жакшы экен анда. Биз азыр ат башы мал базарынын кире беришинде турабыз. Бул жерге малдардын кирүү акысы бодо малга 30 сом, ал эми майда жандык кой эчкиге 15 сом. Мындан тышкары жүк ташуучу машиналарга болсо 60 сомдон алышат экен. Ал эми ат башы мал базарынын жалпы абалы тууралуу айта турган болсок, бул жерде мал сатууга ылайыкташтырылып, навес курулуп, кандайдыр бир шарттар түзүлгөн эмес. Бирок мал базар сайдын жээгинде жайгашкандыктан бул жерден эч кандай баткак чыланы көрүүгө болбойт. Мындайча айтканда, дээрлик эсе кургак жана таза. Адатта сиздер шаар жериндеги кадимки автоунаалар токтоочу автопарковканы көрүп жүрөсүздөр. Ат башы мал базары бул жер болсо тулпарлардын парковкасы экен. Албетте, беп бекер.